Автор музыки – Реджио Шолтес. Автор текста – Джолон Мамытов. Исполняет Арина Романчикова. Песня «Брюдюркен». Джитты соннун буркура, пай бүлдүркөн бүлдүркөн, жар башынан салала, балдар көзүн күйгүзгөн, колдору буз көк боек, тергени биз бүлдүркөн, суп боюнда салалап, кыздар көзүн күйгүзгөн, ай бүлдүркөн, ай бүлдүркөн, бүлдүркөн. Сайгылай готикенек, сабагынан кармасам, тарын атго мөмөсүп, тап терип албасам, бүлдүркөндүн ширеси, бөбөгүмө ичирем. Күчтүү болуп чоноюп, досторунун ичинен. Ай бүлдүркөн, ай бүлдүркөн, бүлдүркөн. Көнө чөпкө толтуруп, апама да алпарам. Сен бышканда бүлдүркөн, бала болбой чарчаган. Колдору буз көк боек, тергени биз бүлдүркөн. Суу боюнда салалап, кыздар көзүн күйгүзгөн. Ай бүлдүркөн, ай бүлдүркөн, бүлдүркөн. Ай бүлдүркөн, ай бүлдүркөн, бүлдүркөн. Спасибо. Чоң рахмат.